Кайрымдуу бол фондуна биз биринчи өзүбүздө биз каражатыбыз жетишпей, 100 000дей эле акчабыз бар эле. Анан кийин Кайрымдуу бол фондусуна кайрылып, Азамат Байматовго кайрылып, ушундай элге үнүбүздү чыгарып берип, каражаттарыбызды топтоп, кудайга шүгүр, азыр жакшы. 15 000 доллар топтолуш дагы кыйын экен. Азыр жакшы топтолуп, кыйла операциябызга келдик. 15 000 доллар почти бир ай, 1,5 айга жетпей, жакшы топтолуп, Индияга учуп келдик. Жакшы адамдар жашоого жаратылган, жалын кечип, жабыкпай бара турган, жарык өчпөй, жашоого үмүт берип, жараткандын сыйлыгын ала турган, ала турган жакшылардын ыйлатпай аяйлычы, жалгыздатпай, жакын деп санайлычы, жолдорунда ансыз да азабы көп, жок дебесе, жылуу сөз арнайлычы. Жакшы адамдар жаз экен көңүлдөргө, жакшы адамдар аз экен өмүрлөрдө, жакшыларды. А бул жакта дагы жакшы, документтерден кыйналбадык. Тез бир күн эртеси эле келип, бул жака больницага келип көрүнүп, анализдерибизди тапшырып эле, ошол күнү эле жатып, эртеси ташта экинчи күнү эле больницага жатып, операцияга кирдик. Ушундай кыйшайып турган тагдыр, мына сколиоз оорусу менен, жакшы түшүнүңүздөр, бул эменики муун эмеси кыйшайып өсүү, ошо сколиоз оорусу менен жабыркап келген Батма. Кыргызстанда үч жолку операцияны өткөзгөн башынан, оор күндөрдү. Мына бүгүн жыйынтыкка жетип отурабыз. Кандайсыздар? Мен жакшы, рахмат. Сиздер мага жардам бергениңиздерге чоң рахмат. Мен жакшы. Аллах ыраазы болсун. Иштериңиздерге ийгилик. Это кубанычтамын, рахмат. Буюрса, Аллах сизден ыраазы болсун, урматтуу бир туугандар. Ушундай сүйүнүчтөр, кубанычтар көп болсун. Кыргыз эч убакта бири бирин кыйынчылыкта таштаган эмес. Бул кылган жакшылыктын сыйлыгын жараткандын алдында биз сөзсүз, Кудай буюрса, сомдор менен соодалашуу токтоп, сооп менен соодалаша турган мезгил бизди күтүп турат. Ошол мезгилде бүгүн сиздин кол сулууңуз, жасаган жакшы ишибиз эртең кабырда жалгыз жатканда сөзсүз жарыгын чачат деген чоң үмүттөбүз. Аллах баарыңардан ыраазы болгон болсун. Мен ушунчалык болуп турам, сүйүнүп турам, кубанычтамын. Аллага шүгүр, кызым жакшы, мурдага караганда кыйла түзүкпүз, жыйынтыгыбыз жакшы. Сиздер дагы ушинтип кыйналбастан туура жол менен бул жака келип, жакшы леченияларды алып кеткенсиздер. Аллах ыраазы болсун сиздерге дагы. Чоң рахмат, иштериңерге ийгилик. Эмне тилесеңер, тилегиңерге жеткиле. Азамат, сага дагы чоң рахмат. Аллах ыраазы болсун. Дайыма элдин керегине жараган азаматтардан болуп жүрө бер. Аябай кубанычтамын, чоң рахмат. Ассаламу алейкум, кыргыз элим. Меня зовут Мухаммад Ахтар. Я здесь работаю, как Кайрымдуу бол фондом вместе работаю я. Здесь, алхамдулилля, где-то есть, там Батма сидит. Батма, его проблем была спина, это диагноз был сколиоз, позвоночник Джалалани. А сейчас, алхамдулилля, она хорошо чувствует. Уже мы в больнице 6 дней положил и потом выписывали. Только в 6 дней, один день операция был, а второй день реанимация. Только анализ. 2 дня только анализ был, и потом третий день уже операция, и потом Сразу вот после 5 дней выписали из больницы, 6 дней в больнице лежала она, а потом после неделю она уже все хорошо, она уже обратно домой ходит, завтра уже улетает Батма, да?